Нурлан Шакиевке, спикерге, мен айттым: «Нурлан, ушундай, ушундай болуп атат. Эми желекти мындай оңдоп, түздөтүү киргизүү менин компетенцияма кирбейт, Жогорку Кеңештин компетенциясы. Авторлорун чакырып, көрүп, кеңешип, балким, ушул күндүн нурун кичине түздөп, анан баягы боз үйдүн түндүгүн бир төрткө көбөйтүп койбойсуңарбы?» — деп мен сурандым. Ошон үчүн Нурлан Шакиевди тепкилебегиле, мына мени тепкилегиле азыртадан баштап. Анан эми аягына чыгайын. Муну дагы мындай деп каршы чыгып атышат. Каршы чыккандын көбү буга расход кетет деп атат, паспорттарды алмаштырабыз деп атат, номерлерди, анан башка жана башка. Жок, эчтеке алмашылбайт, расход кетпейт, бир тыйын расход кетпейт. Биз 30 жылдын ичинде алты жолу паспорт алмаштырдык, беш алты жолу. Эски паспорттун мөөнөтү өткөнчө чейин иштейт, жаңы берилген паспорттарга гана жаңы менен кете берет. Бул дүйнө жүзүндө 190 өлкөгө бизден электронный варианты жөнөтүлөт, эски паспорт мөөнөтү өткөнгө чейин жарактуу, а жаңы паспортубуз могу деп. Бүттү. Эч кандай чет өлкөгө чыгасыңбы, мамлекеттин ичинде жүрөсүңбү, паспорт алмашылбайт. Кааласаң алмаштырасың, каалабасаң мөөнөтү өткөнчө чейин кармап жүрө бересиң. Машинанын номерлери деле ошондой. Жаңы менен берилип аткан, жаңы берилип аткандар жаңы кете берет, эскилер маа десең 15-20 жыл жүрө бергин. Анан желектерди дагы массалык түрдө алмаштырыштын эч кандай кажети жок. Жаңы баягы чет өлкөдөгү гана өкүлчүлүктөрүбүзгө, анан область, министрликтерге өзгөртүп койсок болот. Ага деле көп расход кетпейт. Мен баягы Нурланбек мырза айтып калбадыбы, спонсорлор бар, өзүлөрү эле эметип коет. Аны мен айттым эле: ошончолук эле бир 50-60 желекти мен эле зарплатаман деле алмаштырып берип коеюнчу депчи. Ошентип мен эле спонсорлук кылып берип коеюнчу, ошо мамлекеттин бир тыйынын кетирбей эле коелу деп.